Бир, эки, үч кетти. Бир, эки, үч кетти. Бир, эки, үч кетти. Бир, эки, үч кетти. Бир, эки, үч. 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 Урматтуу мекендештер, мынакей азыр аркан тартыш боюнча Кыргызстандын курама командасы дүйнөлүк көчмөндөр оюнунан кыздар жана балдар үчүнчү орунду ээлеп, биринчи жолу ийгилик жаратышты. Мынакей азыр биринчи жолу катышып, 10 күндүн ичинде. Кыргызстан! Оле! Молодцы! Красавчиктер, молодцы, молодцы, молодцы! Молодцы! 10 күн сбордо болдуңар. Биринчи жолу көрүп тартышып атасыңар. Биринчи жолу, э? Молодцы, э. Мына маңдай тер. Ооба. Биринчи жолу катышып, балдар, кыздар баардыгы мынакей. Сегиз бала, сегиз кыз. Өтө сонун, молодцы. Өтө сонун, молодцы, молодцы. Аябай сонун болду. Алла ыраазы болсун. Сага да рахмат чоң. Чоң рахмат, чоң рахмат. Биз эфирди Кыргызстанга алып берип аткан үчүн. Баардыгы Алладан. Намаз окуйлу, ишти кылайлы. Кеттик. Бастым. Достор, мынакей ошентип буюрса Кыргызстан курама командасы, Казакстан деги эле баардык спортчулардын баардыгын азыр ЖААТУ федерациясынын, аркан тартыш федерациясынын президенттери баардык спортчуларды азыр ошо сый тамакка чакырып атат. Бул жерде болсо баардык спортчулар турат мынакей. Кандай болду бүгүн, байке, айтыңыз? Бүгүн аябай жакшы болду. Көңүлдөгүдөй болдубу? Көңүлдөгүдөй болду. Бүгүн биздики мелдеш аябай катуу болду. Ооба, баардык. Тиешүү болду да мындай. Кызыктуу болду. Кызыктуу болду. Каныбек байкенин ары бери переживать этип атып, утуруп калыптыр. Молодцы, баардыгыңарга ийгилик. Өтө сонун азаматсыңар. Намысты колдон чыгарган жок. Бүт баардык спортчулардын баардыгы ушул жакта, баардык өлкөнүн спортчулары. Казакстандык туугандарга дагы, казак туугандарга рахмат, дасторкон даярдап, баягы сый тамагын берип атканга. Рахмат. Ошол жакшы, эң башкысы.